Туугандар, кудай кааласа, биздики мына эконом класстын 5 күндүк результаты чыкты. Биздики биз понедельниктен пятницага чейин болуп аткан бул эконом класстыкычы. Мисалы, азыр биринчи местода Базарбаев Энисбек дейт, 35 262 сом экен, туугандар, 5 күндө. Экинчи местода Мукамбетов Эржан, 29 376 сом. Үчүнчү местода Калиев Бекзат дейт, 27 302 сом, туугандар. Мисалы, бир жумада, мисалы, азыр Бекзат, Элисбек экөөбүз, мисалы, 40 000 сом иштедик да, биз 5-6 миң сом беребиз да, 6 000 сом. Бирок бул жерде азыр кызыкчылык жакшы болбой атат. Биз азыр дагы мындай чоңойтолу деп чечтик дагы, октябрдан, кудай кааласа, октябрь ортосунан старт берилет. Бул дагы эле 300 000 коюлат, туугандар. Аракет кылыңыздар, эконом өзүнчө, комфорттук өзүнчө. Ушу менен биздики бул жылы үчүнчү жолу өтүп атат. Получается, общий 1 миллион акчаны биз бул жылы ойнотуп атабыз да, туугандар. Бул менен токтобойбуз. 300 000 ойноткондон кийин кой союлуп, ресторанда, как положено, чыгарабыз, кудай кааласа. Баарыңыздарга ийгилик, кошулуңуздар, аракет кылыңыздар. Бул өткөзгөндүн баардыгы сиздер үчүн, биздер үчүн эмес. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар, кошулуңуздар, аракет кылыңыздар.